баргандан 2 күнүнөн эле таргет кетирип бере калам деп. Анда деле эчтеке жок. Орун үстүнөн акча жазышкандар аябай эле көп болот экен блогерлерденчи. Болду байке, жедирбесеңиздер эле сизден эле алам анан. Кулаңыз эмне болбосу? Менде де бирөөнүн байдын баласы эмесмин да. Кичинекей баланы алдагандай эле алдап атат да, мындай айткандачы. Сиздер азыр эмне санташ кылып атасыздар, түшүнө жокмун мен. 4000 сом алып, ушинтип алкап кетсе, өзүң деле ишенбей калат экенсиң. Материал жок болуп атабы силерге? Жок, сиз мына жекеликке өтпөй эле ошол жарандык маселесин чечип бербейсизби? Кантип уялбай орунун үстүнөн акча тапкан атасыңар. Бул өзүн нарындык бала деп тааныштырган блогер Инстаграмда анын 64 миңден ашык катталуучусу бар. Чекит медиага дал ушул блогерге алданып калдым деп Айдан аттуу айым кайрылды. Биз окуянын чоо жайын териштирип көрдүк. Айдана Болотбекованын 2 жашар уулуна балдардын церебралдык шал оорусу диагнозу коюлган. Ал дарылануу үчүн элдин акча каражат чогултуу максатында белгилүү блогерге уулу тууралуу маалымат чыгарып берүүсүн өтүнгөн. 2-июнда блогерге кызмат үчүн 4000 сом которгонун айтат. Бул суммага бала тууралуу видео тартып, аны Инстаграмдагы таргетке, башкача айтканда жарнамага коюуга деп макулдашканын билдирди. Далил катары бизге чекти жана Мырзабеков менен болгон сүйлөшүүнүн скриншотун көрсөттү. Бирок Болотбекова блогер убадалагандай видеону таргетке койбогонун айтып, нааразы. Ай бою нарындык бала же жооп бербей, же акчасын кайтарып бербей атканын билдирди. Урматтуу кыргыз элим, мен Болотбек кыз Айдана Талантбеков Алимдин апасы болом. Балам ошо 1 жылдан бери ДЦП оорусу менен ооруп келатат. Биз буга чейин ошо көптөгөн жерлерге кайрылдык Кыргызстандан. Ошо жал больницасына жатчып, ошол жерден ошо ДЦП деп анализ чыгарып беришкен. Азыркы тапта бизге ошо Турция мамлекетине барып дарыланып келиш үчүн балабызды $30,000 керектелип жатат. Ошо баланын көзү көрбөйт, кулагы укпайт, эчтеке чувство жок азыркы тапта. Нарындык бала ошо бизге деген 4000 сом таргетке акча бергиле деп ошо акча алганда бизденчи. Анан үйгө келгенде, ой эже биздин Жамбулактык баладан деген кызга деген 1 жумада эле акча чогултуп бере алганбыз, эже бат эле 1 жуманын ичинде эле чогула калат деп аябай ишендирип бизге аябай айтып кеткен да. Анан биз ошончо ишенген үчүн бат эле чогулат турбай таргет кетсе деп биз ошол үчүн 4000 сомду ошого бергенбиз. Азыркы тапта бизге 1 сомдон бери аябай зарыл болуп атат баламачы. Ошо Турцияга барганга ошо 1 сомдон бери аябай зарыл болуп атат да. 4000 сом азыр билбейм, азыр бизге аябай эле чоң суммада акча да. Кайсы күнү котордуңуздар, канча күн болуп калды? 2-июнда которулду деп ошо 20 күндөн ашып калды ошо акча. Ошондо жок. Бериле элек иштеке таргет кетирип, мындан 1 жума мурунураак ошо чалган эже мен деген ошо нарында жүрөм эже мен баргандан 2 күнүнөн эле таргет кетирип бере калам деп. Анда деле эчтеке жок. Кичинекей баланы алдагандай эле алдап атат да, мындай айткандачы. Чалсаңыздар телефон албайт. Жок эчтеке. Инстаграмдан жазып атабыз, WhatsApp'тан чалып атабыз, запись деле кетирдик, бүт бар, эчтеке жок. Блогердин баракчасындагы видеолорду миллиондогон көрүүчүлөр көрөт. Ал эми оор илдетке чалдыккан бала тууралуу видеону болгону 11 миң гана колдонуучу көргөн. Баланын апасы кайрымдуулукка үмүт артып, блогерге кайрылган. Ал блогердин видеону жарнамага коем, көптөгөн адамдар көрөт деген убадасына ишенгенин, дал ушул себептен улам 4000 сом которуп бергенин айтты. Болотбекова жардам болот деген үмүт менен башка дагы блогерлерге кайрылган. Алардын айрымдары колдоо көрсөткөнү менен кээ бири тескидинче акча сурап, башкалары баланын ооруганына күмөн санаганын айтат. Акча сурагандар болду, ортолорунда ишенбегендер көп болду. Ошо чын эле балаң чын эле ооруйбу? Ооруган үчүн ошо элге кайрылуу жасап жатабыз да. Ишенбесеңер ошо биз айттык, ишенбесеңер байке үйгө келип карап көргүлөчү баламды мына состояниясын депчи. Ошентесек Инстаграмдардан ошо чалгандар болду. Ошолор өчүрүп салып атты, телефондордучу. Нарындык баланын Инстаграмда 64 миң, TikTok социалдык тармагында 244 миң катталуучусу бар. Ал Алиман аттуу жаш бала менен тамашалуу видеолорду тартып келет. Качан үйлөнөсүңөр? Байке, биз деле бизнес кылайлы атабыз. Максатыбыз бар биздин деле. Жабырлануучу Рома аттуу блогерге дагы кайрылган. Ал алгач $100 сурап, бирок кийин бул билдирүүсүн өчүрүп койгонун айтат. $100 сурады Рома деген бала, ошо биз деген ошо кечинде ошо сурадым да, ошо түнкү саат 10-11 ошондой
ошондой малды сурасам. Анан кайра эле мен ошо бала менен бошобой калып, андан кайра эле ачып карай калайынчы дечекти. Ошо ал $100 деген эмесин жазуусун өчүрүп салыптыр ал киши. Негизи акча сурап андан мурун ошо жазып отурган, анан кайра мен эмалга чакты эле өчүрүп салыптыр. Анан кайра жазыптыр, эже адрестериңиз каякта, үйгө барып биз өзүбүз эле тартып кетели депчи. Анан ишене албай эле кайра анан адрестер берген жокпуз. Биз Нарындык бала аттуу блогерге байланышып, окуя боюнча пикирин сурап көрдүк. Ал 1 айдан бери убактысыз болбой атканын айтып, эми гана акчаны кайтарып берерин билдирди. Асел, меники мырза. Биз деген ал деген видео боюнча деген мен биринчи видеосун тартып бересиңер ушундай дегенден барып тартып бергем. Анан блогерлерге бөлүштүрүп да берген историяларыначы. Но азыр кайрымдуулук көп просмотр албай атпайбы. Анан экинчи маселеси жанагы эме боюнча мен эжем каза болуп калып ошол Нарында калып эле. Ошол боюнча мен барганга убактым болбой калды да. Азыр эме кылсын, эманк номерин жиберип койсуң, мен көлдүн жээгинде жүрөм, чыгып бир терминалдан салып коем. Сиз ошондо негизи рекламага коем дегенсиз да. 2-июнда болуп атат да бул окуя. Анан бирок таргетке койбой ошо 1 айдан ашык убакыт болуп атат да. Ошо 1 айдан ашык убакыт тактыкыр убактыңыз болгон жокпу мындай байланышканга, жазганга? Жок, мен ал эжекеге байланышып өзүм түшүндүрүп айткам, мен Нарында жүрөм, эже барайын. Ал таргетке ал видео болбойт, мен башка сүйлөп тартып берейин, башкача бир идея менен деп. Жок, ал азыр жооп бербей аткан үчүн анан бизге байланышты да. Сизден такыр жооп ала албай. Мен ал эжеге жазгам, сизге перепискасынан бери жиберип эм. Ошондо кандай болуп калды? Сиз кайра акчаны кайтарып бере турган болдуңузбу? Ооба. Ал мага эмесин азыр эманк номерин жазып койсун, мен азыр Көлжээкте болчумун, чыгып бир терминалдан салып коем сөзсө, сизге чалып сизге да чегин жиберип коем. Мындай суроо жарап атат да, негизи эле сиз өзүңүз көргөнсүз да ошо баланы, Ооба, бар өзүм тартып кеткем да. Өзүңүз тартып кеткенсиз. Анан баланын абалын көрдүңүз да, Ооба. Анан ошол 2 жаштагы бала ДЦП менен ДЦП деген диагноз коюлуптур да. Анан ушундай муктаж үй бүлө экенин көрдүңүз да, туурабы? Социалдык абалын көрдүңүз да үй бүлөнүн, ошолордон акча албай эле мындай кайрымдуулук катары чарып койсоңуз болбойт беле? Мындай да, мен деле бирөөнүн байдын баласы эмесмин да. Анан мен ошол өзүңөргө мен айткам, таргет видеоңорго кетиргенге эле өзүңөргө бергиле депчи. Бирок таргетке кетирген жоксуз да бирок. Ошол мен сизге түшүндүрүп берип атам, 2 видео болчу деп ал жердечи. Мен биринчисин тартып берип, сразу эле ошол жерден киргизип берген монтаждап. Номерлерин өзүнүкүн коюп бардыгын. Экинчи маселе болсо, экинчисин таргет ушундай кетириш үчүн башка видео тартыш керек болуп калды. Ал видео таргетке болбой, себеби ал узак видео болчу. Анан мен Нарында өзүмдүн эжем каза болуп калып, ошондо мен келе албай жүрдүм. Бирок көлдө жүргөнгө убактыңыз бар. Сиздер азыр шантаж кылып атасыздар, түшүнгөн жокмун мен. Мен сизди шантаж кылбай эле суроо берип атам, ошо бизге кайрылган жарандын кайрылганы боюнча сизге суроо uzatып атам да. Эмне үчүн 1 айдан бери? Материал жок болуп атабы силерге? Эмне жок, сиз мындай жекеликке өтпөй эле ошол жарандын маселесин чечип бербейсизби? Ошол экелес. Мен жаңы эле түшүндүрүп айтып бербедимби? Мен Көлжээкте жүрөм, мен сыртка чыгайын, терминалдан барып салып коем деп. Азыр мен сразу эле кирип жаздым, эжеке кандайсыздар, ушундай тияк мага чалып атат. Силер мага эманк номериңерди жибергилечи деп. Ага жаздыңыз, Ооба. Анан жооп келе элек азыр эманк номери кандай келет, мен ошондой чыгып туруп 1 магазин таап туруп, ошол 4 сом кайра салып коем. Түшүнүктүү. Айдан айым эммак номерин дароо эле жиберди. Бирок Чекит медиага азыр төлөйм, чек жиберем дегени менен блогер бул убадасын ошол күнү да, анын эртеси да аткарган жок. Блогерлер илдетке кабылган жаш балдардын үстүнөн акча жасайт деген доомат буга чейин дагы айтылган. Алсак ушул жылдын февраль айында актер Аскат Сулайманов элден чогултулган каражаттын 25%-ын сурады деп айрым блогерлерди сынга алган. Ассаламу алейкум. Мен бир нерсе ойлондуруп атат да, жиним келип бир. Азыр эле уктум. Бир тааныштардын баласы ооруп аткан экен. Көп суммада $130,000 акча керек экен. Ошону блогерлерге кайрылсак дейт, 25%-ин бересиң, анан биз чыгарып иштеп беребиз дептир да. $130,000 чыгарыш үчүн мындай орточо эсеп менен алганда $30,000 бериш керек да ошондо. Туурабы? 25% болгондо. Кантип уялбай аласыңар? Ушу менен блогерлердин баарын айткан жокмун. Ошол мен азыр уккан блогерлер кантип уялбай оорунун үстүнөн акча тапкан атасыңар. Мен ушунчалык таң калдым силергечи.
силердин 6 жашар балаңар ошентип ооруп калса эмне болот? Ошол блогерлер $130,000 керек болот. Кудайды ойлош керек, эй. Жөн эле чыгарып берип, реквизиттерди коюп берип, чакырып койсоңор болбойбу? Биз ошентип эле мисалы бир тыйын албайм мен, ушундайда наоборот жардам берем. Кантип үй албайсыңар билбейм, мен таң калдым, кандай эле үй алып атабыз деп калат дейм чычымдар. Кантип акча табып атат, күнү түн иштеп атып биз деле ала албай атабыз. Көрсө ушинтип орунун үстүнөн иштеген эме турбайсыңар силер. Мен дайыр жала айтып атам, бардык блогер эмес. Ошол мен уккан блогерлер. Кудайды карагыла, 2025 жылдын май айына карата өлкөдө майыптыгы бар адамдардын саны 218.000ден ашат. Алардын ичинен ар бир 5-чиси 18 жашка чейинки балдар. Бишкекте батирде турган Айдана Болотбекова 2 жашар Алим үчүн мамлекеттен ай сайын болгону 8.000 сом жөлөк пул алат. Бул каражат баланын жалаягына дагы жетпээрин айтат. Ал баланын дарылануусуна элден акча чогулат деген үмүтүн үзбөй келет. Ал эми сиз блогерлердин кайрымдуулук иштери тууралуу кандай ойдосуз? Өлкөдө кайсы блогерге ишеним артасыз? Видео менен бөлүшүп пикир калтырыңыз. Сиздер менен Чекит Медиа жана мен Ырысбек Ильяс болдум. Көрүшкөнчө.